Жалал-Абадтагы өрттү өчүрүүгө оштон кошумча күч тартылды. Көгөрт кичи районундагы мунайды кайра иштетүүчү ишкана өрттөнүп жаткандыгы бүгүн саат 14 чамасында белгилүү болгон. Мунай сакталган жайда күйүүчү майдын бир топ түрү бар болчу. Бир миң кубтук цистерна күйүп жатат. Жанында 2000 бар арт жагында. Дагын сырой нефти бар. Ошондо бул жерде азыр 4 үчөө солярка, бирөө сырой нефти, 4 неме бар. Бүгүнкү азыркы мезгилде бирөө жарымы күйүп бүттү. Бул жерде азыр 18 техника өзгө чакырлар министрлигинин өрт өчүрүү кызматынан 18 техника иштеп атат. Ички иштер кызматынан 45 кызматкер, өзгө чакырлар министрлигинин өрт өчүрүүчү куткаруучуларынан 135 кызматкер жана жарандык коргонуу кызматынан жарандар тартылып, мындан сырткары жер вода каналдардан 6 водовоз суу ташып берип атат, жеткизип. Буга чейин суу ташылып, күйүп жаткан мунайга чачылып турду. Бирок алооланган жалынды суу өчүрө алган жок. Мындан улам тиешелүү кызматтар көбүктүн жардамы менен өчүрүү жолдоруна өтүшкөн. Буга чейин өзүбүздүн пенабыз где-то 400 литрдей пенообразователь бар болчу, аны чачып бүттүк. Андан кийин бул жерден Газпромдон 500 литр алып келинди. Кийин кыргыз нефтиден ушул Жалал Абадка жакын жерде кыргыз нефти газдан 1 тонна келди. Оштон 2 тонна нефти азыр жаңы келиптү, пенообразователь жаңы келип түштү, азыр ошону даярдап атабыз. Мурунку 1 тонна келген пенообразователь бул бир аз некачественный экен, көбүрбөй койду. А так калган пенообразователь жакшы эле көбүрүп атат. Өрт болуп жаткан аймактан 2000 жакын адам коопсуз жайга көчүрүлгөн, бирок жарылып кетет деген коркунуч жок экендигин адистер эскертишүүдө. Бул жерде кооптуулук жок деген себеби солярка бул. Бул жарылбайт. Жанында турган Газпромдун партнер нефтинин жана аркы бетте Петрофактыкы нефти базалары бар. Ошолордукы кооп турак. Бирок ал 3-4 тараптан защита берилип, азыркы мезгилде эч кандай кооптуулук жок. Жаранды коргонуунун башчысы болсо, бүгүндөн калбай өрт толугу менен өчүрүлөрүн билдирүүдө. Бирок биз эми болгон күч аракетибизди жумшатабыз, бүгүн гана өчүрүп, себеп дегенде мына айланасы көрүп турасыздар, бүт баягы жер үйлөр болуп кеткен. Анан бул буга чейин кооптуу да болду, жарылат экен деп ушул жердеги айланасындагы үйлөрдүн баягы орозо убагында кичинекей балдары менен ата энелерин баарын үйлөрдөн чыгарышка чейин туура келди да. Ошондуктан азыр Кудай сактасын эле деп атабыз, эми өчүп калса баары кечкисин жок дегенде үйүндө спокойно отуруш керек. Шаардык бийликтин берген маалыматында өрттөн 2 адам жабыркаган, аларга медициналык жардамдар өз учурунда көрүлгөндүгү кабарланды. Азырынча өрттүн эмнеден улам тутангандыгы аныктала элек. Шаардын бул аймагы өнөр жай тармагы болуп саналат жана 8 нефти база жайгашкан. Рамиз Каимов, Эркин Салиев, 7-канал.